Eri men tanıştırdı, tanıştırgandan keyin nikesini aldı. Başkası ekinci ayal эле деп ошентип эле айтышкан. Анан эч кандай мындай келишүү болуп багындай неме болгон эмес. Мындай кагаз менен жазып багындай эмелер, документальный нерселер болгон эмес. Күйөө катары өз милдетин аткарган жок. 6 айда бир келет эле 200 сом 300 сом акча берет эле. Больницада иштеп жүрдүм, мен частный клиникаларда иштеп жүрдүм. 15 миңден зарплата алат элем, ошо менен эле балдарым карап жүрдүм. Мен боюндолуп калды. Кийин биз роддомдон чыгып келатканда сумкабызды колубуздан алып жүргүлө үйгө, үйгө барайлы, сүйлөшөйлү деди. Анан үйүнө келгенден кийин эле апасы ушу баланы мага бересин деди. Төрөгөн баламды бересин деди. Азыр эми балам менен кызым бир тууганда, ошого бир туугандарды бөлгөнгө эми укугу жок экен да негизи. Bir yerde ösüş kere eken da bu emçek. Şu ekinci ayaldıkka erkek çoğup kerçilikte ol alı atsa dağı ayal günörü olup kalatken da. Meni naburot okuğumdu korgolgan jok bir dağı jerde korgolbadı da okuğum. Kısım jok bolsa eme karabağı otken da, mizam karabağı otken. Жок, ал сутун үстүн эттир 5 ай болуп бешим нечим чоңоюп калганда анан келди. Көчөдөн тааштар көрсө ичиде бекте албайсың да, тарта албайсың же эмне дешиң билбейсиң мындай. Эй, турмушка чыктым эле десе андан сайын катуу сок болот да. Ушу сурабаса экен деп көчөгө аз чыкчу болдум. Алып аялдарды кыйнаган эркектер дагы бар да, себеби буягын түшүнгөн жок. Закондоштура да албайбыз. Себеби биздин светтик мамлекет. Азыр келгенбиз, өзүдөн чыройлу аялды, өзүдөн аялыдан чыройлуурага, баласы жоголарга, жаштарга, шунакаларга эмне кылыш бол, оголукча үйлөнүп алып, аялдарды канча аялдар эн эстейбиз. Азыр эн булар бирма-бир айтып бере алмайбыз. Ашылар болсо азапта жүргөн аялдар көптө жаш келинлер, иккита баласы бар, үчтө баласы бар. Кошуналар тарабынан билген биринчи жолу. Куш бойлуу болчумун. Бир күнү экөөнү магазинден көрүп калдым да. Анан артынан кирип, эмне кылып жүрөсүң десем, ошол жерде мага кол көтөргөн. Анан ошо менен баардык нерсе өчкөн да, ошо прям ошол